Ош технологиялык университети фристайл конкурсу менен Оригинал командасы. Ложь! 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 Эмнени болуп? Мен Ошту таңдап атам. Ким айтты сага Ошту ушинтип таңдайт деп? Мага Жакшылык айтты. Кана өзү жакшы? Э, Жакшылык. Силерге жакшылык керек беле? Ооба. Менден жакшылык күтпөгүлө. Эмне болуп кийим чыгып алгансың, э? Мен мүнүшкөр болуп кеттим. Мүнүшкөр? А колуңдагы эмне? Бул бүркүт. Бүркүт? Ушу эмне, сага бүркүтпү? Не, көзүңө тоок көрүнүп атабы? Э, бул тоок эле болуп турат го. Бул мен үчүн бүркүт. А, макул, бүркүт болсо бүркүт. Бүркүтүң эмне кылып элат анан? Мен «Шт» дегенде мына жерден айланып келип түлкү тутуп келет. А, ана «шт» дечи гана. Мына. Э, учпайт го бүркүтүң. Э, бул өзү ооруп атат азырчы. О, аппендицит болуп калды да. Жакында элечи. Ошого. Мейли. Тоогуң сакайып кетсин. Бүркүт дечи кайсы? Бүркүтүң сакайып кетсин. Өзүң эмне кыласың? Э, менчи керек болсо дагы акынмын. Акынмын, ойго жакынмын. Им така, им така, кийгеним шиш така. О, э, сен токуй турбайсың. Токуймун, токуймун. Төгөт турбайсың. Төгөмүн. Анда мына Мыктыбекке бир төкчү. Мыктыбекпи? О, Мыктыбек, Мыктыбек. Элдер айтат мыкты деп, бирок ошол элдер алдап атат. Жакшы, жакшы, жакшы төктүң. Атамбекке төкчү. Атамбек, Атамбек, бунун аты Микаэл болгондо токуйт элем. Буга жок. Буга жок. Буга жок экен да. Ооба. Анда мына Амантурга барып, Амантурга деле бир төкпөй. Болду. О, аман тур. Аман тур. Аман тур. Э, келесиң. Мен сени ыр төктөдүм, ыр төктөдүм, суу төктөбөдүм. А, мен суу төк деп угуп алыптым да. Мейли, ого жок болсоң да, мага төк, токучу мага. Менин атым Хан болот. Хан болот. А. Хан болот, хан болот. Сага ыр токуса, убал болот. Мейли, мага убал болсун да. Көңүлдүү жигиттердин мына президенти Кадыр Жарматов агабызга бир төкчү бир. Болду, Кадыр акагеби? А. О, Кадыр, Кадыр. Кадырдын бети адыр. Тойдо любой жерде сөгүнүп эле жүрө берет дабдыр. Э, Кеңирбаш, Кадыр ага сөгүнбөйт, ол сөгүнбөй турган адам. А, анан Ол кейжилеген президент болуп атпайбы? А. Бүгүн кандай инсандар келген, билесиңби? Кандай инсандар келген? Эмаком курулуш компаниясынын президенти келген. А, Дагы ким келген, билесиңби? Жок. Ким сен Саммурат Жалиев келген. А. Дагы ким келген, билесиңби? Жок. Азем маданий борборунун башкы директору Эрнест Кулназаров агабыз келген. Тамада. А, булар эмнеге келиптир? Отурат калыс. А, калыстарга. Ошондо булар тамада да турабы? Тамада булар. Мен дагы тамадамын. Тамада болуп эмне кыласың сен? Мен конкурс уюштурам. Конкурс. Мына мен азыр конкурс уюштурам. Мына силерге тамгаларды алып келдим. Алгыла. Бирден алгыла. Бирден, алгыла, алгыла, алгыла. Болгула, болгула, алгыла, алгыла. Алдым. Азыр мен бир сөз айтам, ушул тамгалар менен улап кетесиңер. Макулбу? Мына мен оюнду баштаганда «хей» дейсиңер го. Ошо «хей». Тей! Мей! Эй! Эй! Жакшынан нерсе бербейсиң, жакшынан нерсе айтпайсың. Ма, кармат. Болбойбу? Болбойт. Болбосо жаңы сөз. Мына жамак, жамак. Тамак. Гамак. Э, айтсаң мынага бир нерсе. Э, нормально болбойсуңбу? Адамга окшоп бир жакшы ырлар токубайсың, жакшы сөздөрдү айтпайсыңбы? Болду. Адамга окшоппу? Адамдын аттарынан айтам анда. Мына добр. Тобур. Гобур. Э, Кадыр ака, мына сиздики экен, ака. Көрүнүп калганыңыз го сиз. Айта бер, айтып кой. Айта бер. Эй! Көрдүңөрбү? Мен конкурс уюштурам экем, тамада экем. Э, болбойт, э, буну. Анан ондочу мындай башка конкурс уюштурабыз. Токто, токто, токтот, шерим, токтот. Конкурс, монкурсуңду токтот. Ишенди, кыйын тамада экенсиң. Мындай Той тамадалар тойду баштагандай, биздин оюндарды бир баштап берчи ушуну. Болду анда, даяр тургула. Ардактуу меймандар, оор келбесе орундуктан жеңил турабыз. Алаканды аябастан кызуу чабып, Оригинал командасынын оригиналдуу тамашаларын кол чабуулар астында тосуп алабыз. I only listen to my heart. Алгачкы тамашабыз мындай болсун: рэперлер жашынмак оюнду ойноп калса, кандай болот? Yeah, бул Деги. Рик Росс, мен сени көрүп атам. Ооба, тирик көрүп калдым, болду менен. Рахмат, алга карай жылабыз. С тамгасына тили келбеген жылан пайда болуп калыптыр. Уа, тирик жылан го, а? Уа, э, балдар, белгисиңер, белгисиңер, мына жыланчы, мына с дей албайт экен, сга тили келбейт экен. Карасаң, мына, кара, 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 кара. Э, пачаңын чыгарып коем, түшүндүңбү? Кийинки тамашабыз көчөдө болгон окуя. Биз бул тамашанын эч жерин өзгөрткөн жокпуз. 1 сом таштап кетти. Да отвали, денег нету. 1 сом таштап кетсең болот го. Опана, опана, укам, коксун, коксун. Укам, сен эмне, түрксүңбү? Жок. Анда дагестанецсиңби? Жок. Анан кимсиң, укам? Мен орусмун. Орус? Орус болсоң, Кыргызстанда эмне кылып жүрөсүң, укам? Эй, ака, ондой сүйлөсөңүз, мен орус болсом да, мен ушул Кыргызстанда чоңойгом, Кыргызстанда жеринде жүрүп, Кыргызстандын нанын жегем. Керек болсо, менин жүрөгүм Кыргызстан деп согот. Ох, ука, молодец, укам. Э, ушул сөздү кыргыздар аны айтпайт. Э, кыргыздар, ушул сөздү келип келип каяктагы бир орус айтат. Э, молодец, укам. Бас, эми кичине куюп бер, э. Рахмат, алга карай жылалы. «Кавказская пленница» киносун көпчүлүгүбүз эле көргөн болушубуз керек. Э, ошол кино биздин вариантта. Сот келатат, ордуңардан тургула. Биздин эң акылдуу, эң чечкиндүү сотубузга кол чабуулар болсун. Так, рахмат, отура бергиле, отура бергиле, отура бергиле. Байке, отура бериңиз, отура бериңиз. Жолдош судья, ал отура албайт. Тынчтык сакталсын. Так, айыпталуучу, ордуңуздан туруңуз. Ал жанатан бери турат. А бирок отура албайт. Тынчтык сакталсын! Бул эмне дегениңер? Керек болсо, бул адам маданиятты өнүктүрөм деп, Кыргызстанга салымын кошом деп, жаштарды көтөрөм деп, тикеден тик туруп, кыргыз элине кызмат кылып келатат. А бирок мунун чындап эле отура албайт турбайбы? Оригинал командасы, оюндун акырын айта кетчү сөз: биз өзүбүздүн урааныбыз менен бүтүрөбүз. Оригинал командасынын урааны: урансыз дени сак жашоо. Чоң рахмат. Чоң. Мой стиль оригинал, моя музыка оригинал. Оригинал курама командасы. Саламатсыңарбы, балдар! Мен азыр силерге жомок айтып берем. Илгери илгери өткөн заманда эки курбу кыз болуптур. Алардын бирисинин аты Динка, экинчисинин аты Түңкө экен. Алар болгондо да мындай өтө шайыр мүнөз кыздар болгон. Жашоо кереметпи, сүйүү элеспи? Кыз сүйсө, айтчы, мүмкүн эмеспи? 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 Эмес. Болду, чейли, мен сүйлөп атканда унчукпай турсаң. Болду. Мына ошол кезде жанагы сулуу кыздарга бир жигит келип тийишип калат. Оу, тийишет дейм мен. Чоң кыздар, тааныш болсок болобу? Не деди? Чоң кыз дейт. Чоң кыз дейби? Эй, сен ойлогондой эле чоң кыз эмесмин. Эй, экранда эле просто чоң көрүнүп калам, а так жашоомдо нормальный элем, түшүндүңбү? Башынан кир, арык чырай кыздар деп тааныш. Бар, башынан кир. Чоң кыз деп алып, чоң кыз. Арык чырай сулуу кыздар, тааныш болсок болобу? Мына ошол кезде жанагы кыздар жагымдуу күлкүлөрү менен жооп берди. Жооп бер. Болбойт. Эздиң, дос. Бар, жоголчу. Алардын күлкүлөрүн угуп, жанагы жигит коркуп качып кетти. Э, братан, мага мынаусы боло берет. Качып кет дейм мен сени. Мына ошол кезде кайдан жайдан бир красавчик, татынакай жигит пайда болот. Подружка, блин, мен барып мына сулуу Бар, дос, тааныш, дос. Таанышайын. Бар, дос, тааныш, дос. Таанышайын да. Тааныш, дос, бар, дос, тааныш, дос. Бар, дос, тааныш, дос. Ой, ой берсең таанышамбы, э? Блин, жаман сулуу, татынакай бир бала экенсиз, тааныш алсак болобу? Бар, жоголчу. Өмүрүмдө сендей суний кыз көргөн эмесмин. Страшно, мырка. Жанагы жигит айткан сөзгө дүңкө дүңкөгө түшүп калат, шагы сынат, жүрөгү ооруду. Жанагы жигит айткан сөз кайра кайра кулагына жаңырып турду. Страшный мырка. Фу, блин, фу, сендей мырка. Страшный. Болдучу, айта бербечи. Болду. И так эле уктум го мынадан. Болду, дос. Дос, просто чи мындай, мен сага чи мындай мастер класс көрсөтөйүнбү, мындай жигиттер менен таанышты, дос. Менин тилимди үйрөнүп ал, э. Эмне дейт аны? Лайфхак дейт. Лайфхак? Лайфхак, э, болду. Лайфхакпы? Мынаны кара. Мен кеттим. Кетти. Эй, дос, эй, дос! Блин, өлтүрүп койдуң го. Зато мырка деген үлгүрбөй калды, түшүндүңбү? Красавица. Үйрөнүп ал, эй, үйрөнүп ал менин тилимди. Красавица. Мына ошол кезде баары бир дүңкөнүн көңүлү чөгүп турган болчу. Ал маанайын көтөрүү үчүн клубка барууну чечти. Туф, короче, клуб. Клубка кирери менен аларга жаккан ыр жаңырып турду. Сонун ырго, давай билебейли. Кеттик, жаман сонун кошугу. Келин кайненеге ысык чайын берсең, жылы жүрөк муздабай. Болдучу, эй! Аллергия кыласың го, эй. Блин, ырдап коеюн дедим да, подружка. Бийлей берип, ал кыздар столго барып олтурушту. Не о? Эмне деп атат? Ичебиз. Дүңкө ичебиз деди, а Динка ага каршы чыкты. Дос, бул деген арам нерсе. Блин, иче береличи. Дүңкө ичебиз Жок. деди. Динка. Ичебиз. Ичпейбиз. Ичебиз. Ичпейбиз дейт. Ичебиз. Ичпейбиз. Стоп. Дүңкө, Туруп тур Дүңкө, азыр. Өзүм сезип берем. Дүңкө, Дүңкө, Дүңкө. Э, братан, короче, мен ичем деген, подружкам жөн эле суу ичсинчи, майлыбы? Динка суу ичти, Дүңкө ичти. Дагы ичти. Иче берди. Иче берип Дүңкө Э, да. Дагы ичти. Иче берип мас болуп калды. Блин, подружка, мен кайф болуп калдым. Эмне болду, дос? Просто туман берди. Мына ошол кезде официант жигит да келип калды. Здравствуйте. Здрасте. Что вам надо? Что нам надо? А, что вам надо? Что нам надо? Дос, болду, кеттикчи, дос. Тур, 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 что нам надо? Дос дейм, жүр, кеттикчи, дос. Бас, кеттик. Эй! Мен сен айттым, эй, болбой калыпсың, дос. Мен болбой калдым, бас, кеттик. Эй! Мен сага айтып атам. А, биз кеттик, короче, түшүндүңбү? Биздин артыбыздан баары, түшүндүңбү? Биз дом быта, Узгенская 18, төртүнчү дом, экинчи этаж, оң жактагы эшикте жашайбыз, уктуңбу? Аркабыздан барып албагын, уктуңбу? Уктуңбу дейм. Анан эшикти ачпай койсокчу, 0776 96 07 70ке чалып албагын, уктуңбу? Бар, жоголчу. Блин, бар, жоголчу дейт го. Блин, мына Эс. Подружка, мынаны таанып атасыңбы? Жанагы менин жүрөгүмө эс койгон бала И го. Бачы, фу, блин, сен мырка фу деген балабы? Блин, айта бербечи. А, болду. Айтты го мына деле. Короче, мен азыр буну жайлайм. Мени эске атасыңбы? Ты кто такая вообще? Я? Да, ты. Я? Да, ты. Я. Блин, орусча билбейт экенмин. Давай, өзүң. Эй, ты знаешь, кто я такая, эй? Я мне вот эта девочка, и я, короче, дос болом, эй. Түшүндүңбү? Эстеп атасыңбы? Мы, фу, блин, мырка, сен де мырка кыздар менен таанышпайм дедің эле баягы. Эстедиңби? Эстедиңби? Эй, эстедиңби? Ооба, эстедим, эмне болду? Көрдүңбү, доске эстетип койдум. Молодец, эстетип койдуң. Эстеп коем го, дос. Эстетип коесуң. Мына ошол кезде официант жигит кетери менен Динканын кыялындагы жигит, Динканын артынан жүгүрүп жүргөн жигит клубда пайда болду. Клубда пайда болору менен ал Динканын жанында болуп калууну самады. Э, лох, Динканын жанына бар дейм. Кечиресиңиз. Билесизби, чоң кыз, мен сизди биринчи жолу көргөндө Чочуп кеткенсиңби? Болду, болду. Жок, тескерисинче, менин жүрөгүмдө сүйүү пайда болду. Мен сизге асмандагы айды алып бергим келет. Асмандагы айды алып берем. Эгер сен баардыгы ушундай эле сөздөрдү айтып бересиң, асмандагы айды алып берем, жылдызды алып берем. Баарын алып берип, мага берип кой, бизге эчтеке калбай калсын. Чыксаң, асман пустой. Ушу романтик жигиттер өзүнчө эле тойгозо бересиңер, э? Мен силерге асмандагы айды алып берем, күндү алып берем. Ондон көрө нормальный питание алып бербейсиңби? Дос, туғылдым, не деп атасың? Андай дебе да. Мен 6-дан кейін тамақ жебеймін, өліп кетейін. Анан дагы мен сизге жүрөгүмү арнагым келет. Опана, ма бычак. Рысқа кесіп арнап таша. Бол, эркексиңби, кес жүрөң. Э, дос. Болду. Эгер сиз макул болсоңуз, биздин колубуз түбөлүккө бирге болсо, кармашкан колубуз эч качан үзүлбөйт. Не, бунун башкаларга иши жокпу, а? Сен менен кармашып эле жүрө берсең, ушу үзүлбөсө, а? Үзөйүн, үзөйүн десең ам үзүлбөсө. А? Бул эле тиричилиги бар да, тиричилик кылыш керек да, сени менен эле кармашып жүрө береби бу, э? Түшүнсөң эми, ушу романтик жигиттер тойгозосуңар, э, баарыңар эле келип алып эле ушуга эле сүйүүңөрдү арнай бересиңер. Мага бир куник бала болсо деле болот эле, блин. Байке, артта сүйлөшүп коебуз. Кичине сценарийди өзгөртүп коесузбу? Болду, Кыйын болду, өзүм. Болду. Жомокчу чал акчаны алары менен Дүнканын кыялындагы жигит дагы клубка кирип келди. Дүнка! How are you? It's so typical of me. Вай, блин, бунчалык куник деп эдим эле го. Майрем, майрем, боло берет. Дос! Эй, тур! Мен кайпып калдым. Мен кайпып калдым. Каерде токтоп? Мына ошентип эки курбу кыз өз бактыларын табышты. Элдер колдорду чабышты. А калыстар болсо жетилерди алышты. Жомогубуз бүттү. Ушундай. Вай. Чоң рахмат. Биз бул жомогубуз менен эмнени айткыбыз келди? Дүйнөдө сулуу эмес айым болбойт. Ар бир айым болочоктогу эне. Ал эми ар бир эне биз үчүн баарынан сулуу. Ал эми оригинал командасы тамашоодогу жалгыз татынакай сүйүктүү эжекебиз Динара Багышбаева эжекебизге чоң ыраазычылык менен кошо сиз дагы дүйнөдө өз бактыңызды тоскоолдуксуз, кыйынчылыксыз табышыңызга тилектешпиз. Чоң рахмат. Эми сиз дагы өз түгөйүңүз табың, а? Биз дагы барып тойдо жыргайлы, а? Оригинал командасы, Динара Багышбаева, чоң рахмат. Чоң рахмат.